Бизилерди эледик азырына өдөдөн дагы. Кыргызстандагы чегара менен чектеш аймагында жашаган тургундардын күнөлүстүн чиги кетип турат. Анткени такталбаган аймактары болгондуктан тараптуу учурлар орун алат. Ал учурда эки өлкөнүн жооптуу кызматтарынын сүйлөшүүсү убактылуу гана тынчтыкты камсыздап берет. Мында улам арыздашуу кайрадан кайталанып келет. Президент Садыр Жапаров буга чейин ноябрь айындагы Баткен облусунун эли менен болгон жолугушууда бийлик чегара кызматын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин курамына өткөрүүгө белсенип жаткандыгын айткан. Сүйлөшүүлөрдү ушул адам жүргүзөт, бардык маселелерди ушул чечип берет. Калган комиссиянын мүчөлөрүнүн бардыгы өзүлөрү тандап алат, мурдакы иштеп аткандар дагы арасына кирет, бирок эң башында Камчыбек Кыдыршаев турат. Бул маселени чечет. Өкмөт УКМКнын курамына киргизилген чегара кызматынын жаңы жобосун иштеп чыкты. Тиешелүү токтомго премьер-министрдин милдетин аткаруучу Новиков кол койгон. Бул мамлекеттик чегараны кайтаруучу, коопсуздугун камсыздоочу жана чегара саясатын жүзөгө ашырууга жооптуу жана ыйгарым укуктуу орган болуп саналат. Ал эми кызматтын жетекчиси мурдагыдай төрага эмес, директор деп аталып, ага тиешелүү укуктар берилген. Чегара кызматын УКМК төрагасынын биринчи орун басары болуп саналган директор жетектейт. Ал эми УКМК төрагасынын сунуштамасы менен президент тарабынан кызматка дайындалат жана бошотулат. Чегара кызматынын директорунун 3 орун басары болот. Анын ичинен биринчи орун басары башкы штабтын башчысы. Ал дагы УКМК төрагасынын сунуштамасы менен президент тарабынан кызматка дайындалат жана бошотулат. Башка орун басарларын директор сунуштап, УКМК төрагасы дайындайт жана бошотот. Директор чегара кызматынын бүтүндөй өздүк курамынын жана ага баш ийген кошуундардын, аскер бөлүктөрүнүн жана мекемелердин түздөн-түз башчысы болот. Мамлекеттик чегара саясаты чөйрөсүндөгү маанилүү маселелерди кароо үчүн чегара кызматында директор жетектеген коллегия түзүлөт. Коллегия мүчөлөрүнүн санын жана ал жөнүндө жобону УКМКнын төрагасы бекитет. Коңшу мамлекеттерде чегара аскерлери атайын багыттагы күчтөр менен бир командада иштешет. Анткени кылмыштуу топтор, аткерчилик каналдары, банги заттардын жүгүртүлүшү ушул сыяктуу улуттуу маселелердин көбү атайын күчтүн кызматкерлерине таандык. Мында улам ыкчам аракеттери менен жолго салууга мүмкүнчүлүктөрү бар. Бул мамлекеттин келечеги үчүн. Мына көрүп атпайсыңарбы? Теги Армения менен Азербайжанда андай болуп кетпейт деген гарантия бизде да жок. Анткени абдан союздун мезгилинде чиелешүү аралашып калган территорияларыбыз бар. Чегара аймагында түрдүү кырдаалда чырчыгып кетүү коркунучу бар дешет эксперттер. Анткени сырткы күчтөрдүн таасиринде улуттар аралык жаңжалды чыгарууга үчүнчү топтор кызыктар болуусу мүмкүн дешет. Эки бөлүмдүн биригүүсү ушул сыяктуу кооптуу жагдайлардын алдын алууга өбөлгө болот. Чегара кызматы өкмөткө биргизип кандайдыр бир окуялар тууралуу, андан кийин улуттук коопсуздук кызматы башка күч органдар тартылыш керек болчу да. Азыр улуттук коопсуздук кызматы өкмөткө жеткирбей эле кандайдыр бир мыйзамсыз иш аракеттерди алдын алып токтотконго ылайыкташтырылды десек туура болот да. Эки өлкө ортосундагы шылуундар уурдан ыкмасында иш алып барып, экономиканын аксап калуусун шарттап жатышат. Андан башка унаалардын мыйзамсыз кирип чыгуусу, ири салмактагы жүктөрдүн өтүшү эми тизгинделет деген үмүт бар. Экстремизм, терроризм менен алектенгендер да ушул чегарадан өткөрбөгөнгө, бөгөт койгонго, ар кандай ыкчам аппаративдүү маалыматтарды түздөн түз алганга, өздөрү ошол жерге иштегенге азыркы бириктирүү эффект берет да, бул иштен жыйынтык болот кудай буюрса. Чегара кызматы буга чейин УКМКнын карамагында болуп келген, бирок андан 2012-жылы чыгарылган. Эми мурдагы калыпта иш алып барышат. 2020-жылы кыргыз-тажик чегарасында адам өлүмү менен коштолгон чырлар орун алган. Ал эми кыргыз-казак чегарасында оор жүк ташуучу унаалардын өтүүсү ар дайым маселе жаратат. Анткени коңшу өлкө түрдүү талаптарды койгону себеп болуп келет. Кыргызстан 4 өлкө: Казакстан, Кытай, Тажикстан жана Өзбекстан менен чектешет. УКМКнын башчысы казак жана Кытай тарап менен маселе жок экендигин, Өзбекстан жана Тажикстан менен тактоо уланып жаткандыгын билдирген болчу. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.